Айыл чарбасы өлкө экономикасына олуттуу киреше алып келе турган бирден бир приоритеттүү тармак. Мындан улам тармакты өнүктүрүүнүн эки багыты уяң жүндүү койлордун санын көбөйтүү жана күнөскана комплекстерин куруу маселелери премьер-министр Темир Сариевдин төрагалыгында өткөн жыйында айтылды. Министр фермерлерди колдоого алуу жана аларга шык берүү максатында жеңилдетилген программаларды иштеп чыгууну жана жүндү кайра иштетүү тармагын өнүктүрүү зарылдыгын айтты. Жыйындын соңунда жогорудагы эки тармакты өнүктүрүү боюнча иш планды ушул жылдын 15-октябрына чейин сунуштоо тапшырмасын берди. Эгер де сапаттуу өнүктүрүү программасы иштелип чыкса, каржылоо жагын чечүүгө болот. Бул максатта Кыргыз-Россия өнүктүрүү фонду тараптан каржылоонун жеңилдетилген формалары каралган деди өкмөт башчысы. Оказать поддержку фермерам. Кайра иштетүү тармагын күчөтмөйүнчө биз фермерлерге тийиштүү колдоо бере албайбыз. Алар малдын санын көбөйтүү менен алектенсе, мамлекет тараптан жүндү кайрадан иштетүү жана аны сатууга шарттар түзүлүшү керек. Бул багытта комплекстүү мамиле керек. Ошондой эле биз асыл тукум чарбаларын колдоого алып, жүндүн сапатын текшерүүчү тийиштүү лабораториялар менен камсыздоо зарыл.